Ата энеге кызмат кылыш керек, ата энеге келиндер кызмат кылыш керек деп эле айта берет. Өзүнүн ата энесине кызмат болду бекен деген суроо бар. Атайын каерде болсом, аябай атам жакшы көргөн нерсени алып алчумун көрсөм эле. Анан акырын коюп, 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 анан айылга барганда алып барчумун. Кичинекейибизде 100% тил, 100% алчубуз. Эмесе бизди сабачу, бир нерсе туура эмес кылсак, аябай сөзсүз түрдө сабачу, урчу, урушчу. Бирок ошол дары болчу да биз үчүн. Кийин мен врач болуп, уже белгилүү врач болуп калганда көп кыдырчумун. Ошо каерде эмне эметсем, атам жакшы көргөн нерсе, ошондой нерселерди алып алчумун да, анан алып келип кое берчүмүн. Анан айылга барганда алып барып берчүмүн. Мисалы, атам жанагы курч балта болсо, аябай сүйүнчү. Курч ара, курч чалгы, ошого окшогон курч бычак жакшы, сонун бычактар. Илгеркилердин бактылуу кылыштын кичине эле нерсе керек. Ошолорго ушундай сүйүнчү да атам. Өзү атам эме жакшы болчу эмеси, байлыгы бар болчу да, жакшы турчу. Анан бирок атам аябай сүйүнчү. Келип мен ушундай бир нерсесин алып келсем, анан элдерге келип сыймыктанышып, мындай чалгым бар, мындай деп. Анан барып айылда барганда бир нече күн бүт жумуштарын аткарып берчүмүн. Анан атам келип: «Ата, эмне ишиңизди кылып берейин?» — десем, «Мынау керек», — дейт. Анан «Огород тазала», — дейт. Чоң огород, почти жарым гектардай да. Анан 2-3 күндө бүт таптаза алып койгом. Анан «Дагы эмне жумуш?» «Жанагы бүтүрбөйсүңбү?» «Бүтүрүп койгом». Ой, ой, ишенбейт да. Анан карап туруп деп сүйүнөт.